Бул каякта жашачу эле? Даражабыз көтөрүлө берсин. Квартирада. Канча төлөчү? 40 000 төлөчүмүн. 40 000? Айына. Алган зарплатаң канча азыр? Алган зарплатам мамлекеттик аз эле, бир 20 000 алам. Андан тышкары өзүм художник менен сүрөт тартып иштейм. Анан келинчегим банкта иштейт. Келинчегиң канча алчу эле? Ал 75 000 алат. 75, сен 20, 90, 40ын квартирага төлөчү экенсиңер. 40 000 квартирага төлөчүбүз. Азыр бияка Андан канча тышкары төлөй турган болдуң ошондо айына? Бул жака 33 000. Айына 33 000. Ашыгыраак да. Тиги квартирадан дагы ылдыйраак төлөйт Андан да экенсиң да. ылдый, андан Өзүңдүн ылдый, квартираң үчүн. андан Сонун болсун. чоң, андан жаңы, жаркыраган жакшы квартира. Азыр 20 000 колуңа аласыңбы? Азыр 20 000 колума алам, андан 40 ала баштайт экенсиң анда, э? Буюрса. Апрелден баштап мугалимдер менен медиктерге көтөрүлөт да 100%. Мейлиңиздер. Жакшы болсун. Рахмат. Суда чыгып туруп. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ким кожойка бияк? Мен. Сизби? Каякта иштейсиз? Оксодалида. Я. Оксодали. Жеке жактарда иштейсиз. Ооба. Канча комнат квартира? Бир комнат. Жакшы эле экен эмеси. Жакшы, сонун квартира. Ооба. Ыраазычылык. Сонун квартира, азыр жылуу, жылуу. Жакшы. Качестволор эме болупту да, аны каякта жүрөт? Мурда каякта жашачу элеңиз? Квартира. Квартирада. Канча төлөчү элеңиз? 25. 25. А бул жер бир комната? Бир комнат. Канча азыр, 15 төлөйт экенсиз? 20. 20. Сонун да. Зато өзүңүздүн Ооба, квартира. өзүм. 13 жылдан бери. Балдарыңыз барбы? Ооба, эки балам. Каякта иштейсиңер сиздер? Мен стиральная машинка, мастер. Мастер этого. Мастер. В магазине администратор. Канча табасың сен айына? 40 000. Сизчи? 50 000, 90 000. Сиз канча табасыз? Мен 60. 60. Жакшы турбайбы анда? Бул квартираны силер анда бир 10 жылда эле төлөп коет экенсиңер. Ооба, Кудай буюрса. 25 жылы жок эле. Очередке туруп койсоң, тез эле очередиң келип калат. Бир эки жылдын ичинде эле. Азыр массалык түрдө салынып атпайбы пәтерлер.